Кесиптештер, кыргыз маданиятын дагы жакшы сүйүнчү болду бүгүн кесиптешибиз Максат, мурунку «Нон Стоп» тобунун солисти, кыздуу болду, 40 жыл кул болду. Анан анын үстүнө Максат менен Айсулуунун үйлөнүү үлпөтүн да мен алып бардым элем. Андыктан ушу мүмкүнчүлүк менен пайдаланып, Максатты куттуктап коелук, э. Сонун, сонун болот. Келиңиз. Кеттик анда, байланышалы. Бул эми алса экен телефонун, салып алса экен. Микрофонго жакыныраак кылыңыз. Момундайбы? Эфирде экенин соңунда айтабыз. Макс, ассалам алейкум! Макс, бешик бообек болсун! Рахмат, чоң рахмат. Мен ушунчалык кубанычтамын, Максат. Айсулуу, Азамат, сенин үйлөнүү үлпөтүңдү дагы алып барган мен, алып барып, ошого бир кичинекей себепкер болгонуна да кубанычтамын. Анан баланын туулганына эмес, турганына сүйүн дейт. Буюрса, сенин ушул мончогуңдагы турмушка чыкканда биз баарыбыз күбө бололук, э, түгөлүбүз менен. Максат, анан сени жалгыз мен эмес, сени бүтүндөй Сүйүнчү радиосунун угармандары менен кошо куттуктап атабыз. Түз эфирдесиз. Ушу, ооба, куттуктайбыз сени. Айсулуунун бетинен өп кой, кызыңды жыттап кой, аман эсен чоңойгула. Рахмат. Сиздер да аман эсен эфирди өткөрүп алгыла. Рахмат. Аман эсен үйгө жеткиле. Максат, сеники сыяктуу сүйүнчүлөр көп болсун Кыргызстанда. Ийгилик, ийгилик. Все, чоң рахмат силерге да, ийгилик. Рахмат. Рас болот, силер аркылуу кутулуп алдым.